Кыргызстандык мушкер Мыктыбек Оролбай уулу дүйнөлүк UFC лигасында алгачкы дебюттук беттешин жеңип алды. UFC Fight Night 232 мелдешинде ал сербиялык атаандашы Урош Медич менен беттешип, экинчи раундда жеңишти багындырууга жетишти. «Жараткан мага жеңиш берди. 4 күн мурун машыктыруучум мага чалып, 77 килограмм салмакка алмаштыруу керек экен деди. Мен даяр экенимди айттым. Беттешти кабыл алып, тактиканы иштеп чыктым. Атаандашымдын позициясы жакшы экенин, көңүлүн күрөшкө бурганын билчүбүз. Жараткан мага жеңиш берди. Менде дагы 70 килограмм салмакка үч беттешүүгө келишим бар. Кийинки беттештерде тик туруп же күрөшүп болсо да өз күчүбүздү көрсөтөбүз. Мен жакшы даярданам, жакшы беттеш көрсөтөм. Бул башталышы гана, алхамдулиллах», — деди Мыктыбек Оролбай уулу беттештен кийинки маегинде.